Президент Садыр Жапаров биринчи элдик курултайдын аксакалдар кеңешинин мүчөлөрү менен жолугушту. Жолугушууга биринчи элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин жетекчиси, мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов жана президенттин министрлер кабинетинин чечимдерин даярдоо боюнча башкармалыгынын башчысы Айбек Жунушалиев катышты. Мамлекет башчысы аксакалдарды биринчи элдик курултайдын ийгиликтүү өтүшү менен куттуктап, элдин ишенимине ээ болуп, чыныгы ой мүдөөсүн бийик трибунадан жеткирген делегаттарга ыраазычылыгын билдирди. Курултайдын аксакалдар кеңешинин урматтуу мүчөлөрү, мен абдан кубанычтамын. Сиздер менен баарлашып олтурганыма. Курултай жакшы өттү, жогорку деңгээлде өттү десек болот. Албетте кемчиликтер болбой койгон жок. Майда чүйдө кемчиликтер, аны көңүлгө албай деле койсо болот. Мына уюштуруучулар да жакшы уюштурду. Кемчиликтер болгонунун себеби бул биринчи курултай. Эч кандай даярдык жок эле, баягыдай сценарий түзүп алып, же болбосо бир даярдап алып атайын өткөргөн жокпуз. Мен бардыгын айтып аттым, бир дагы адамды сүйлөгөнгө даярдабагыла. Эч кандай бир мындай бир мактатпагыла деп эми бирок эл болгондон чыгып, кээ бирөө жүрөгүндө чынныгы жүрөгү менен мактагандар да болуп кетти. Ошончо да мен тыбырчылап кээ бир айтып аттым, помощниким чакырып, мактабай эле койсунчу, проблемаларын айтсынчы деп. Как будто бирөө чыгып трибунага мактап атса, мен атай даярдап койгондой сезип өзүм уялып аттым да ошонучу. Курултайда 2 күн бою ачык айкын сөздөр айтылып, ошону менен бул жыйын өзгөчөлөнүп турду. Эл менен бийликтин ортосундагы мамиле бекемделип, эриш аркак ынтымакта иш алып барууга дагы бир кадам жасалгандыгына жалпы кыргызстандыктар күбө болду. Бул албетте чындап эле тарыхый окуя болду. Буга чейинки президенттер менен ушул эле идея боюнча бир 20 жылдык тажрыйбабызда көрдүк. Ар бир келген президент жок, буну ишке ашырабыз, мыйзамдаштырабыз деген сөзүн айтып, бирок ал ошол боюнча эле калып келген. Сиз мындай саясий эркиңизди көрсөтүп, конституцияга киргизип, андан кийин жарлык менен мына кече жакында ал турмушка ашты да. Мындайча айтканда, уюштуруу съезди, учредительный съезд, орусчасы, кыргызчасы уюштуруу курултайы өтүп, ал тарых болуп калды. Андыктан сиздерге чоң рахмат айтабыз. Сүйүнбек Сапарбекович башында турган комиссия, уюштуруу комитети аябай жакшы иштеди. Мен ичинде да болдум. Ошол губернаторлор баш болуп, аппараттын ичиндеги жигиттер, сырттан коомчулуктан келген адамдар жоопкерчилик менен карады. Ошо комиссиянын мүчөлөрүнө да ыраазылык билдирип коелу. Эл ичинен шайланып келген делегаттар көйгөйлүү маселелерди, аларды чечүүнүн жолдорун өлкөнүн бийлик бутактарынын жогорку жетекчилеринин алдында ачык айтышты. Бул Кыргызстанда сөз эркиндиги бар экендигин, өлкө демократиялык туура жолдо баратканын айгинелеп турат. Ар бир өлкөдө президенттердин өзүнүн партиясы бар. Ошол партияга таянып келишет, ошол партия дайыма аларды колдоп, ошо жүрүшөт да өзүнүн президентин. Ал эми сиздин партияңыз жок болгон үчүн конституцияда нерсе жок. Сиз ушу курултай элине, курултай институтуна мен ойлойм таянсаңыз полный сизди колдоп беришет да, карапайым элчи. Бул өтө туура кылдыңыз да. Аксакалдар кеңешинин мүчөлөрү мамлекет башчысына саясий эрк көрсөтүп, биринчи элдик курултайды өткөргөндүгү үчүн ыраазычылык билдиришти. Алар президентке алдыдагы пландар, тактап айтканда алар иштейбиз деп көздөп жаткан 7 багыт тууралуу маалымат беришти. Бүгүнкү күндө аны сиздин жасап аткан аракетиңизде жанагыда айтылды, ким көп, партиялар көп Кыргызстанда. Регионалдык кызыкчылыкты айткандар көп. Уруулук кызыкчылыктарга бөлүнгөндөр көп. Ар кандай адамдар, бирок ошонун бардыгын тең граждандык коомду консолидация кылайын деп курултайды чакырып, жогорку кеңеш алар өкүлчүлүк аркылуу сүйлөшүп аткан болсо, жалпы элдин өкүлдөрү келип мага түз айтсынчы деп курултайды уюштурганыңызды дагы эл журт туура кабыл алып атат. Аксакалдар кеңешинин мүчөлөрү биринчи кезекте көңүл бурула турган маанилүү темаларды дагы бир жолу белгилешти. Тактап айтканда, заводдорду жана ГЭС куруу, чет өлкөдөгү мигранттарды өлкөгө кайтаруу, генофонд жана энелик капитал жөнүндө мыйзамдарды иштеп чыгуу жана башка компоненттерди камтыган 2050 жылга чейинки өнүктүрүү программасын түзүүнү сунуштады. Ең башкысы мынакей баарыбыз мына кыргыз мамлекети, кыргыз тили, мамлекеттик тил деген маселеге өзгөчө көңүл бурууда ошо курултайдын олуттуу
сөз болду. Улуттук тил, улуттук маданият жөнүндө айткандарыңыз, ошо делегаттардын тынчсыздануу менен ошо маселенин козгондугу элдин көңүлүн абдан бурууда. Мамлекеттик тилдин деңгээлин көтөрүү жөнүндө абдан көңүл бурушубуз керек. Кыргыз тил саясатынын максаты, кыргыз жараны концепциясынын максаты кыргыз жарандары. Садыр Нуркожоев тура билди. Кыргыз жараны бул орус болобу, тажиги болобу, кыргыз болобу, казагы болобу, өзбөгү мына мамлекеттик тилде сүйлөө. Мына ушуну максат коюш керек. Мамлекеттик идеологиянын өзөгүндө мына ушул мамиле түзүш керек. Мамлекет башчысы Курултай институтунун эң башкы артыкчылыгы улуттук деңгээлдеги биримдикке жол чапкандыгында деп белгиледи. Садыр Жапаров бүгүнкү күндө элдик курултай жөнүндө мыйзам долбоорун андан ары жылдыруу маселеси тургандыгын айтты.